Саламатсыздарбы, сиздер менен Мирлан Батырханов. Анда эмесе биз сулуулук темасында видеолорубуздун циклын баштайбыз. Бул видеолорубузда сиз бетти, терини кароо негиздери жөнүндө үйрөнүп кетет экенсиз жана канткенде сиз 15 жашка жаш көрүнө аласыз. Бет майларды тандоо, негиздери жөнүндө көптөгөн суроолоруңузга жооп алып кетет экенсиз. Демек биздин бетти кароо, терини кароо, негиздери аттуу биринчи видеобузду көрүп кетиңиз. Канткенде сиз тең туштарыңыздан жашыраак көрүнө аласыз, кантип өз жаштыгыңызды сактап калсаңыз болот. Кантип бырыштарды алдын ала сактанса болот экен, ошого көптөгөн суроолорго жооп алып кетсеңиз болот экен. Жана могу сүрөттөгүдөй гусини лапки аттуу бетиңиздеги көзүңүздүн жанындагы бырыштарды алдын ала ушудан сактанып калуу, кантип сактанып калса болот жана эгер бар болсо кантип жок кылса болот, ошогон суроолорго жооп алып кетет экенсиз. Сабакты баштоондон мурун демек биз өз бетин туура карап жүргөн адамдардын пикирлерин көрүп кетели. Дарья Батырханова, алдыңкы визажисттердин бири, Дарья сулуулук салонунун ээси, 1988 жылкы 28 жашар. Демек, менин тең туштарымдын көздөрүнүн астында гусини лапки аттуу бырыштардын пайда болуп, майда бырыштар пайда болгонун байкап турам. Менде болсо эч бир майда бырыш жок. Өз бетимди убагында карап жүргөнүмө аябай ыраазымын. Чында болгону 5 мүнөт кетет, натыйжасында болсо өзүмө ыраазы болом. Жалкоолонбой бет майларды колдонуп турганым үчүн өтө ыраазымын дейт. Фабриктеги сулуулук сабактарына рахмат деп айтып кетем дейт. Кийинки биздин кардарларыбыздын бири Аида Мусакеева, Фабрик компаниясында менеджер, 1976 жылкы 40 жаш. Мен көп жылдан бери сулуулук тармагында иштеп, өзүмдү кароо мен үчүн дежурный иш катары болуп калды. Бул себептен жаңы тааныштарым менден 15 жаш күчүү болсо да дайым адашып сен деп алышат. Анан жашымды билгенде таң калышат, ишенишпейт, көпкө чейин күнө алышпайт. Мунун баары үчүн мен болгону 3-5 мүнөт гана убакыт бөлүп турам өзүмө. Кандай сонун өзүңүзгө болгону күнүнө 3-5 мүнөт убакыт бөлүп туруу сиздин жашыңыздан 10-15 жашты кемитип салат, Мен ойлойм, сулуулук темасы ар бир аял жана кыз үчүн өтө пайдалуу тема. Бул теманы өздөштүрүп алуу эч качан ашчалык кылбайт. Мына чындап эле ушул темаларды сиз өздөштүрүп алсаңыз, дайым өзүңүз ыраазы болуп, 15 жаш көрүнүп турган сонун мүмкүнчүлүк пайда кылат экен. Жана сиз жаш көрүнгөндүктөн сиздин өмүрүңүз да узунураак болот, анткени сиздин аң сезимиңиз өзүн жаш сезе баштайт, сиздин органдарыңыз, ткандарыңыз да ошону сезип, көбүрөөк убакыт кызмат кылып турат экен. Андыктан сулуулук темасы өтө пайдалуу тема экен. Эми биз мына ушул сабагыбызда негизинен мына бет майларды кароо жана терини кароо негиздерин көрүп кетели. Демек, бет майлардын негизинен жасаган кызматына жараша жана күчүнө жараша эки түргө бөлүнөт экен. Биринчиси базовый уход, экинчиси курсовой уход. Мына негизинен бул ошол бет майлардын күчтүүлүгүнө жараша жана колдонуу убактысына жараша бөлүнөт экен да. Базовый уход дегенибиз бул мына экөө бири-бирин айырмаланат экен. Мына мисалы үчүн базовый уход бул күнүмдүк колдонуу үчүн бет майлар экен. Ал эми курсовой уход болсо курс катары колдонуу үчүн алат экенбиз муну. Негизинен курстар 10 күн болушу мүмкүн, 20 күн, 2 ай болушу мүмкүн, же 3 ай болушу мүмкүн. Ошо өзүндө жазылып турган курска жараша колдонот экенсиз. Кийинки айырмачылыгы базовый уход бул көбүнчө 12 ай бою дайым колдонулуп туручу бет майларга кирет экен. Муну дайым колдонуп турсаңыз болот экен. Ал эми курсовой болсо бул конкреттүү бир проблема болгондо, ошол бир конкреттүү проблеманы жок кылуу үчүн же конкреттүү бир сезондо гана колдонуучу курсовой уход бет майлар болот экен. Базовый уход акырындык менен иштейт экен. Ал акырындык менен иштеп отуруп, алдын ала колдонууга өтө жакшы болот экен. Ал эми курсовой уход болсо тез натыйжа берет экен, ал күчтүү болот экен. Андыктан муну ошол өзүңүзгө керектүү маалда гана колдонот экенсиз. Базовый уход көбүнчө колдонуу жашы жазылбайт, ал жерде универсалдуу болот. Эгер жазылса дагы кээ бирлер бар жазылат, бирок базовый уход болуп эсептеле берет. Ал эми курсовой уходдо көпчүлүк учурда же проблемасы жазылып турат болот, же колдонуу жашы сөзсүз жазылып турат. Мисалы үчүн 40+, 30+, 50+ деп каталогдо сиз карасаңыз дайым жазылып турат, ошого жараша тандабасаңыз болот экен. Базовый уход бул дайым колдонуп турганы жакшы болот экен. Бул мындай биз жеген нанга окшош да, нан, тамак ашты биз витаминдерди дайым жеп турган суроо болот. Ал эми курсовой уход болсо бул доктурга окшош нерсе экен. Ал же курортко окшош, же лечение окшош нерсе экен да. Мына лечение биз конкреттүү бир кандай бир ден соолук боюнча проблема пайда болгондо кайрылат экенбиз. Ал эми витаминдерди, микроэлементтерди жеп туруу, тамакты өз убагында жакшы мөмө жемиштерди көп жеп туруу бул мына базовый уходко окшош нерсе экен да. Базовый уход көбүнчө ошол нерсени берүүчү бет майлар экен. Курсовой уход дайым колдонуунун кажети жок. Бул кандай бир проблеманы чечүү үчүн колдонот экенбиз, же сезон менен колдонот экенбиз. Мисалы үчүн бир жылда бир жолу, күз маалда же жаз маалда колдонот экенбиз көбүнчө. Же жашыңызга жараша өз бир жылда бир жолу же эки жолу колдонуп турат экенсиз. Базовый уходдун көбүнчө биздин Фабрик компаниясынын каталогунда булар баасы арзан болот. 200 сомдон 300 сомго чейин бул мисал катары айтып атабыз. Ал эми курсовой уходдор болсо Фабрик компаниясынын каталогунда 500 сомдон 1000 сомго чейин болот экен. Ошого жараша албетте натыйжасы да ар кандай болот. Бирок дайым курсовой уходду гана колдонуп туруу бул туура эмес болот. Базовый уходду дайым колдонуп турсаңыз эффект көрөсүз, натыйжа көрөсүз. Бирок курсовой уход бул кошумча сонун эффект берип коет экен да. Экөө бири-бирин толуктап турат экен. Экөөнү алмак-салмак колдонуп турсаңыз болот экен. Мисалы үчүн күзүндө сиз курсовой уход 1 ай же 2 жума колдонуп койдуңуз, андан соң кайра базовый уходго өтүп колдонуп тура бересиз дайым такай.
Мына Фабрик компаниясынын каталогунда базовый ходко кирүүчү серияларды көрүп кетели жана бетмайларды. Экстрем сериясы мына. Экстрем сериясынын түрлөрү аябай көп. Мына полоска кремдин бетинде мына полоскасы бар. Пушту полоска бар, жашлы полоска бар. Ушул полоскага жараша мына бөлүнөт булар. Беттин түрүнө жараша. Майлуу беттин өзүнүн сериясы бар, ошол линейкасы бар, ал эми кургак беттин өз линейкасы бар. Негизинен сериянын баары экстрем деп аталат. Эгер сизге ушул серия жакса, ушуну тандап алсаңыз болот экен. Бул базовый ход. Кийинки серия вербена сериясы майлуу жана курак деп бөлүнбөйт, баары бирдей болуп кетет, бирок 30 жаштардан жогору экен. Ал эми стрим сериясы болсо каалаган жашка кете берет экен. Вербена 30+ деп жазылып турса дагы бул базовый ход, негизинен жасаган кызматына жана таасирине жараша бул базовый ход экен, жана күчтүүлүгүнө жараша. Кийинки биздин сериябыз бул этноботаника сериясы. Этноботаника сериясында эгер 20, 30, 40 деп жазылып турган болсо дагы, бул учурда дагы бул базовый ход болуп эсептелет экен. Бирок курак, майлуу деп бөлүнбөйт, сиз өзүңүзгө жашыңызга жараша тандап алып колдоно берсеңиз болот экен. Бул универсалдуу экен. Аквасмарт сериясы бул 20 жаштардан жогору адамдар үчүн атайын чыккан серия. Бул да жаңы чыккан серия, муну да өзүңүзгө жактырып колдонуп көрсөңүз болот экен. Негизинен каталогдо кызматтары жана жардамдары жазылып турат. Ошого жараша тандап алсаңыз болот экен. Кийинки серия ультра сериясы. Ультра сериясы бул өспүрүмдөр үчүн серия. Негизинен бойдок безеткилерди кетирүү үчүн эң жакшы сериялардын бири. Мисалы үчүн бул жерде корректор бар, мына ичке болуп турат, ичке эң кичинекей бетмай болуп турат. Ал корректор сиздин бетиңизде мына майда кызыл точка бар болсо, ошол точкага сиз шылап койсоңуз, акырындык менен кургатып чүрүп коет экен. Ал эми көптөгөн майда бойдоктор болсо, анда анын өзүнүн бет майы бар, ал чоң идиште болот. Ошол бет майды койгонуңуз туура болот экен. Беттин баардык жерине шыбайт экенсиз. Ушул серияны толугу менен колдонуп отуруп, акырындык менен бул бет май акырындык менен сальный железа деп коет. Ошол майдын чыгып туруусун көзөмөлгө алып отуруп, акырындык менен бетиңизге май аз чыга баштайт экен дагы, инфекциялар аз чыга баштайт экен, анан акырындык менен бойдоктор жок боло баштайт экен. Курсовой ходко кирүүчү бет майлар болсо, мына биздин Фабриктин каталогунда бул эксперт сериясы экен. Мына эксперт сериясы өзү аты эле айтып тургандай, бул профессионалдуу линия. Бул профессионалдык линия көбүнчө сиз косметологко барып отурбастан үйдө да жасап алганга мүмкүн болуучу бет майлар экен да, ошого керектүү каражаттар экен. Сиз негизинен косметологко барып, сулук салонуна барып, көптөгөн убактыңызды кетирип жана акчаңызды кетирип, натыйжаны көрсөңүз болот. Же болбосо экинчи вариант үйдөн отуруп, эгерде убактыңыз бар болсо өзүңүз жасаган, үйдөн отуруп жасап алсаңыз болот экен. Негизинен бул үйдө муну колдонуу үчүн сиз профессионал болуңуздун же косметолог болуңуздун кереги жок. Үйдөн отуруп ошол натыйжаны көрүп алсаңыз болот экен. Мына мисалы үчүн бул жерде шприцтер турат. Шприцтер бул негизинен ботокске жана ошого окшогон ар кандай хирургтар жасоочу жана көптөгөн уколдордун жардамы менен кетирүүчү мына ар кандай проблемалардын чечими болуп эсептелет экен да. Ал эми бул жерде жашыл полоска менен эксперт деп турат, микродермабразия жана ХБХ пилинг деп турат. Шаг 1, шаг А, шаг Б, шаг С деп турат. Ушул 3 шаг бет майындагы сиз каражаттардагы үйдөн отуруп жасасаңыз болот. Биз буга чейинки шагта айтып кеткенбиз. Мисалы үчүн сиз косметологко барып, бетиңизди өтө сонун жашыруусу үчүн сиз атайын ар бир процедурага 500 сом төлөп отуруп микродермабразияга сиз 10 процедураны барып жасатканыңызда 5000 сом кетет экен. Ошол 5000 сом кетирип жана көптөгөн убактыңызды косметологдун очередте отуруп же ага убактыңызды 1 саат отуруп барып отуруп ошол натыйжаны алсаңыз болот. Же болбосо Фабрик компаниясынан 1500-дөн 2000, 2300-гө чейинки баада ушул эксперт сериясын алып алып, микродермабразия сериясын алып алып, үйдө жасап отуруп ошол эле натыйжаны көрсөңүз болот экен. Жана бул 1500 сомдон 2500 сомго чейинки эксперт сериясынын микродермабразия линейкасы болсо, сизге 2 жыл өзүңүз жалгыз колдонсоңуз, 2 жыл 3 жылга чейин, 4 жылга чейин жетет экен. Муну сиз сезон маалда, мына эрте жазда жана кеч күздө колдонуп койсоңуз болот экен. Ошондой өтө сонун жашаруу эффектисин көрөт экенсиз. Өзгөчө бул сериясы мына боюнда бар болуп төрөгөндөн кийинки аялдарга өтө керектүү серия, анткени А витаминоз болот, бети, териси, ткандардын көбү жабыркап мындай кыйналып калат. Андыктан өзүнүн күчүнө калыбына келтирүүгө жана иммунитетти көтөрүүгө өтө сонун, беттин теринин иммунитетин көтөрүүгө өтө сонун каражат экен. 25 жаштан баштап акырындык менен тери да жаңыланбай калат экен. Ошону жаңылап берүүгө сонун натыйжа берет экен да. Бул боюнча каталогдон жана видеодон, интернеттен, ютубтан орусча темаларды көрүп кетсеңиз болот. Кийинчерээк биз дагы видеолор чыгарып калабыз. Кыргызча микродермабразия сериясы деп жазсаңыз, Фабрик деп жазсаңыз, менин оюмча кийинчерээк видеолор чыгып калат. Проликсир сериясы мына гиалуроновая кислота деп коет. Ошол кислота негизинде жасалган. Бул жаңы ачылыштардын бири. Гиалуроновая кислота дагы беттин жашыруусуна өтө чоң таасир этет. Бул жөнүндө сиз интернетте, ютубта окуп көрсөңүз болот. Бул сонун натыйжаларды берет, гиалуроновая кислотасы. Гардерика сериясы мына 40+, мына 40 жаштан жогору адамдар үчүн колдонулат экен. Ринова сериясы 50 жаштан жогоруларга колдонулат экен. Матриженик болсо 60 жаштан жогоруларга колдонулат экен. Мына жашыңызга жараша бул ушул серияларды тандап алсаңыз болот экен. Булардын баары курсовой ход деп эсептелинет.